Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман боордоштор! Азыркы күндө Аллахтын каргышына калып жүргөн бактысыздар кимдер? Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылып айтат: «Ла'аналлаху табарака ва таала ман лабиса либсатан нисаи минар rijал». Аялдардын кийимин кийген эркекке Аллах Таала каргыш айткан. «Ва ман лабисат либсатар rijали минан ниса». Ошондой эле эркектердин кийимин кийген аялга Аллах Таала каргыш айтты. Абу Дауд. Сахих Бухариде Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анхума риваят кылган хадисте айтылат: «Ла'ана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам ал-муташаббихина минар rijали бин ниса». Өзүн аялга окшотуп жүргөн эркектерге Аллахтын элчиси каргыш айтты. «Вал муташаббихати минан нисаи бир rijал». Ошондой эле өзүн эркектерге окшотуп жүргөн аялдарга Аллахтын элчиси каргыш айтты. Чындыгында, Аллах жана Аллахтын элчисинин каргышында калган адамдар эч качан оңбойт. Эскертейли жаныбыздагыларды, о мусулман бир туугандар, алардын тозокко бара жаткандарын көрүп, тек гана карап турбайлы. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.